Дүйнөдө ашыкча салмактуулуктан жабыркаган адамдар көбөйүп бара жаткандыгы талашсыз. Мунун себебин адистер туура эмес тамактануудан жана ошондой эле гормондук бузулуулардан улам деп айтышат. Дагы эмнеден улам адам баласы ашыкча салмактуулукка кабылат. Ушул жана башка суроолордун тегерегинде бүгүн биз маектешебиз. Саламатсыздар урматтуу теле көрүүчүлөр, түз эфирде кайрадан ден соолук программасы, аны мен Сейит Амираев алып барам. Ардактуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышыбызда биз ашыкча салмактуулук бул оорубу деген теманын алкагында маектешебиз. Дал мына ушул тема сиз үчүн да кызык болсо анда телефон чалып байланышка чыксаңыз болот. Байланышчу телефондор 032 код аркылуу 24487 номери жана ошондой эле WhatsApp номерибиз дагы иштейт 0508 87 88 97 номери. Анда студиянын кадырлуу конокторун мен сиздерге тааныштырып өтсөм. Мавлюда Абдуллаева Ош областаралык балдардын клиникалык ооруканасынын балдар эндокринологу. Жана ошондой эле кийинки коногубуз Феруза Камилова, Маматалиев атындагы медициналык борбордун дарыгер, эндокринологу жана медицина факультетинин студенттери келип отурат. Саламатсыздарбы студиябызга? Кош келипсиздер. Адам баласы негизинен дайыма нормалдуу салмакта жүрүш үчүн кандай салмакта жүрүш керек дегенде көпчүлүгүбүз айтабыз, боюна салмагы төп келиш керек деп айтабыз да. Сиздер адис катары кандайча жооп берет элеңиздер ушул суроого? Анда мен жаш балдар жөнүндө сүйлөп кетсем, биринчи эле төрөлгөндө балдарды салмагына карайлы. Эгер 2,5 килограммдан 3 килограмм 800, 3 килограмм 900 төрөлсө, анда врачтар анча коркпайт. Эгер 4 килограмм төрөлүп калса, бул 4 килограмм бала төрөлгөндө педиатрлар, докторлар бизде ушул көңүлдү бурат ушул балага. Бул группа риска кирет. Группа риск. Бул деген эмне себептен 4 килограмм төрөлүп калды? Себеби эмне? Эне ооруганда инсулинди алып калды, сахар диабет болуп. Эне ооруса сахар диабетинен инсулин алса, андай балдар чоң төрөлүп калат. Бул биринчи маселе. Экинчисинен эне ошол кошбой маалда эмнелерди көп жеп койду, углеводисти деп коебуз. Шириндиктерди көп жеген болсо, ушундай балдар төрөлөт. Дагы наследственный фактор деп коебуз бизде, наследственный. Эгер тукум уругуда жанагындай семиз ашыкча салмакка ээ болгон таятасы, энелери болобу, эжелери болобу, алар жактан деле буларда адипатит деп коет, адипатит. Клеткасы, ошол жировая клетка буларда башкача түздө болот экен. Аларды көлөмү эмес, саны көп болот экен. Жировая клетка көп болот экен. Ошол жагы менен биз 4 килограмм төрөлгөн балдардан коркобуз. Буну группа риск алынат. Поликлиниканын өзүндө группа риска. Булар ай сайын текшерилип турат, салмагын текшерип ай сайын текшерилет. Феруза айым, сиз чоңдор боюнча айтып берсеңиз, мисалы 1,70 бою болсо, ал эми салмагы канча? 70 килограмм болуш керек ошол боюнча. 75 килограмм болсо, бул норма болот да. Бизде ар кандай өлчөмдөр, таблица өлчөмдөрү бар. Индекс масса тела дейт. Ошо нормада бизде алганда бир 24 болот да. Если уже 25ден ашып атса, ошо индекс масса тела, биз айтабыз, что сизде ашыкча салмактуулук бар экен деп айтабыз да. Индекс масса телага менен индекс масса теланы эсептегенде биз ошо салмагын алабыз, килограмм бөлөбүз, боюна бөлөбүз да. Ошондо 24 это норма болуп эсептелет да. Анан биз ичин өлчөбүз, объем талии дейт. Курсагын, Да, эркектерде курандуу 50-55 жашында орто көлөмү среднем 90 болот сантиметров, а аялдарда 80-85 орто көлөмдөр да. Yani ар кандай литературада ар кандай жазат, но средний ошо показательдер да. Анан сөзсүз бизге бейтап кайрылганда биз ошо ичин өлчөйбүз, индекс масса тела чыгарып, если кооптуу группада болсо, сөзсүз бул кишиге биз маалымат жеткизип, айтып, анан ошо кандай оорулар келип чыгышын алдын ала биз ошо бейтапка айтабыз да. Жакшы. Мавлюда айым, эмнени кошумчалайын дедиңиз? Мен кошумчала дегенде индекс масса тела деген бар да. Ошол бизде кетле боюнча формула кетле деп коет педиатрияда. Эгер нормада 25ден 75 чейин бул норма эсептелет. Эгер 25дан ылдый болсо, бул балдар арык балдарга кошулат. Эгерде 25, 70
5 болса бул нормаль. Эгер 75-тен индекс массасы жогору болса, анда ашча салмактууларга киринет. Айырмасы балдар бизде кетле боюнча эсептелет. Формула кетле. Жакшы. Негизинен мына ошол жогоруда да айтып өттүм, негизинен бул гормондук бузулуу, туура эмес тамактануу. Дагы эмнеден улам адам баласы толуп кетет. Чоңдор жана жаш балдар, ошол боюнча айтып берсеңиз. Жаш балдардан башталсак, анда муну келип чыга турган себептери бизде мисалы үчүн 4кө бөлүнөт, 5, 6, 7. Мисалы биринчисен, эгерде бала төрөлдү дейлик, эне бат-бат эмизе берсе, сүт өзүңөр билесиңер, углевод көп болот да эненин сүтүндө. Бат-бат эмизе берсе, мындай балдар салмакты көп кошуп коет. Анан кийин насильственный кормление дейт. Бир бала 5-6 ай болгондон кийин, албетте 6 айдан кийин прикорм деген нерсе алат да. Прикорм деген бул балада кошумча тамак берүү. Кошумча тамак деген сөз. Кошумча тамак бизге көбүнчө ата-энелерибиз манная кашаны жакшы көрөт дагы, сүт өзү майлуу. Манная крупабыз углеводдон турат. Бул бардыгы бир болуп туруп, углевод ашказанга түшкөндө ичиге өтүп кетип атканда майга айланып кетет дагы, бала салмагын кошпойт. Бул насильственный кормление. Мажбур кормить этебиз да. Анан кийин кебирөөбүз болсо, жанагы балдардагы наследственный фактордон ата-энелердеги болгон данагы май клеткалары буларда көп болот экен. Сапаты жагынан эмес, жанагы количество деп саны жагынан көп болот экен. Ар бир клетка өзгө энергия талап кылабы? Энергия талап кылганда мээге сигнал барат да, гипофизге да. Ал жактан желудка келет, тамак жеген сигнал. Тамакты жейт дегенден кийин инсулин чыгат. Инсулин гормон өзү жанагы салмакты кошуп бере турган гормон. И вот так ушул балдарда кошумча салмак чыгат. Кийинки эндокринный заболевание деп коем. Үчүнчүсү эндокринный заболевание. Энени ичинде эле бала төрөлгөндө 4 килограмм төрөлөт. Даже 5 килограмм төрөлгөн балдар бар. Булар за счет жировая клетка эмес, майлуу клетка эмес. Булар слизистый отек дейт. Суу топтолуп калат. Неге дегенде гипотиреоз менен төрөлөт, врожденный гипотиреоз. Төрөсө врожденный гипотиреоз оорусу бар. Бул да суу топтолуп калат. Тиреоидный гормон жетпегенде. Мындай балдар 4 килограммдан ашыкча төрөт. Мен көрдүңүзбү, эндокринный патология. Дагы бир оорубуз бар, Ицинга-Кушинга деп коет. Ицинга-Кушинг бир гормональный нарушение. АКТГ гормону кортизолду ортосундагы равновесие, вот баштагы гипофиз, надпочечник барып туруп, барды ашказанга кет, ашказандан дагы поджелудочный железа инсулин чыгат. И вот так буларды дагы эме кылат. Төртүнчү привычкасы бул азыр эмне көп базарда? Йогуртубуз көп. Шириндиктерди түрү көп болуп атат. Углеводистый питание дейт. Углеводду таттуу тамактарды көп жеп коюп атат балдар. Анан кийингиси гиподинамия дейт. Орусчалап гиподинамия бизде кыймыл аз болуп калып атат. Неге? Компьютер бар, телефон бар, балдар отуруп көп движение кылбай коюп атат. Мына бардыгы ошол салмагы ашып кеткенге туура келип атат анан. Жакшы. Бизде чоңдорда көп сүйлөшөбүз бетаптар менен. Алар айтат, ошо ишке байланыштуу бизде кыймыл аз. Биринчиден, экинчиден стрессовый фактору. Баягы адам баласы көп ойлонуу, стресске көп калганда. Стресс да, нема кылганда кээ бир пациенттер бардыгы эмес, көп тамак жей баштайт экен да, баягы кыжалат болгондон. Ошондон дагы центр баягы голода у них усиливается, да. Үчүнчүдөн, эжеке айтып кеткендей, это гормональные нарушения. Бизде билесиздер, эндокринная система өтө чоң. Бул башкара турган бизде гипоталямо гипофизарная система бар, анан алардын жардамчысы букок бези бар, анан почканын үстүндө надпочек бездери бар. Ошо бездердин связьдары бузулганда букок бези жакшы иштебей калат, же надпочекте тез иштеп баштайт. Ошолордун же инсулиндин натыйжасында биздин пациенттерде тамакка талап күчөйт, тамакты жейт, а ошо алган продуктанын иштетилиши азаят да. Гормональный натыйжасы. Хотя алар айтат, биз кыймылдайбыз, тамакты аз жейбиз дейт, но аларда вот этот запас жакшы болбойт. Вот этот липосинтез деп коет бизде, майды образованиясы болот. Биринчиден бизде май, чоңдордо өзгөчөсү откладываться кылат. Биринчиден это ичибизде откладывается, да. На животе буну
женское ожирение дейт. Вот это висцеральное женское ожирение, оно очень опасно. Аны кейін айтып кетебиз, чем опасно. Она бывает у нас мужское ожирение, когда май сакталат мына булчуңдарда или булчуңдары көбүрөөк үстүңкү вот булчуңдарыбызда сакталат. И аялдарда еще есть именно паскы конечностьтеринде сакталат да вот это май. Курсактарында экен. Курсактарында да. Жакшы. Жогоруда айтып өттүңүз да, телегөрүүчүдөн мындай суроо келиптир. Саламатсыздарбы, чоң төрөлгөн бала дейт, чоңойгондо кандайдыр бир ооруларга чалдыгып калабы депчи. Кайсыл ооруларга чалдыгат? Ушул боюнча айтып өтсөңүз, анан чоңдордо да сиз айтып өтөсүз. Чоң төрөлгөн балдар группа риск дедик, Бул балдардан эмне үчүн коркот врачтар, ата-энелерге түшүндүрөбүз. Чоң төрөлгөн балдарды иммунный система деп коет, иммунитети низкий, ылдыйлап кетет экен, төмөн болот экен. Бул иммунитеттин түшүп кеткени бир эмес бар, Т лимфоцит деп коет. Организмде Т лимфоцит деген бир эмес бар, өзүнүн вещество бар да. Ошол Т лимфоцитти түшүп кеткени эмести таасир астында балдар көбүрөөк ооруга чалынып калат. Гриппке чалынат, ич өткөккө чалынат, өпкөгө сук тийгенге чалынат. Ата-энени кыйнайт да, себеби кыйнайт мындай чоң төрөлгөн балдардан өтө коркот педиатрлар. Неге дегенде булардын иммунитети низкий болот. Кичке ылдыйлап турган система. Жакшы, Фирдайым. Бизде чоңдордо көбүрөөк биринчи орунда это жүрөк ооруларына алып келиши мүмкүн. Бул артериальный гипертония оорусу, острый инфаркт оорулары, неврологиядан инсульт ооруларына алып келиши мүмкүн. Ашказан ичек ооруларынан айтып кетсек, это рефлюксный болезни деп коебуз. Ашказанды рефлюкстары, өтө таш пайда болуу, хронический панкреатит бул ашказан бездин сезгенүүсүнө алып кетет. Анан кант оорусуна алып келиши мүмкүн, семир оорусу. Анан кийин уруксуздукка алып келиши мүмкүн, если өспүрүмдөр арасында семир оорусу кездешсе. Жакшы, анан дагы биздин эл арасында мисалы толуп алыптыр, демек ден соолугу жакшы экен деген ушундай комплименттерди бири-бирибизге көп айтабыз. Анан убагы келгенде курсак салган деле бул жакшы деген дагы ушундай жакшы сөздөрдү, ушундай сөздөрдү угуп калабыз да. Демек бул оору экен деп түшүнсөк болот экен да. Жакшы, телегөрүүчүдөн суроо келиптир. Саламатсыздарбы? Арыкташ үчүн эмне кылыш керек? Диета сактабай эле арык таза болобу деген суроолорду аябай көптөгөн телегөрүүчүлөрүбүз калтырды. Чогуу бердим. Азыр бизде билесиздер, орозо айы бүтүп калды. Ошо орозо мезгилде орозо медицина жагынан организмге эс алуу деп билдирет экен да, потому что баягы цикловой тамактануу болот экен. Анан ошол моментте ашказан как бы сокращается, и ошо ашказанга тамактын уже аз көлөмдө түшкөнү ошо дагы жетет экен да. А биз баягы билбей жүрүп, баягы иш менен алаксып постоянно тамак жей берет экенбиз да. Тамак жей, баягы кандай десем экен, бизге топтомойго көп кетип калат экен да. Ошондон билип билинбей баягы семир оорусу секин башталышы мүмкүн да. Биринчиден кайрылыш керек врачтарга, себебин табыш керек. Анан себеби менен диетолог, психолог, терапевт, эндокринолог чогуу дарылаш керек. Эндогинеколог тоже. Если гормональный сбой болсо да. Бизде аялдар баягы сактаныш мезгилде көп контрацептивдер колдонушат да. Гормональный контрацептив жазгандан алдын ар бир врач, гинеколог өлчөш керек. Бул адамда семир оорусу болуп калышы мүмкүнбү? Анан ошо контрацептивди буга туура келеби, туура келбейби деп бетап менен сүйлөш керек да. Биздин врачтарыбыз назначает, анан последствиясын айтпайт биздин бетаптарга. Анан алар 2-3 жылдан кийин ошо ашыкча салмактуу менен болуп калышат да биздин бетаптар. Жакшы, кийинки суроо Мавлюда айым сизге экен. Саламатсыздарбы? Менин балам 6 айлык, 13 килограмм болуп жатат дейт. Операция жолу менен төрөлгөн. Анан 2 айга чейин кошумча сүт келбей дейт. Баягы сүттөрдөн бериптир да. Даяр сместерден берип чоңойтконмун дейт. Балким ошол себептен ашыкча салмактуулук болуп кеттиби? Эмне кылышыбыз керек дейт? 6 айлык бала. 6 айлык бала 7 килограмм 900, 7 килограмм 800 болуш керек нормада. 13 килограмм салмак. Биринчиден айтып атат, кесарево сечение менен төрөлдү. Кесарево сечение өзү операция. Бул төрөлүп атканда баланын мээси асфиксия дейбиз, кислородный голодание болгон. Бул биринчи себеби. Бала төрөлүп атканда асфиксия менен кыйналып төрөлгөн бала. Экинчиси, 2 айдан кийин 2 айга чейин бала
углеводистый питание менен искусственный вскармливание дейт. Жасалма тамактандыруудан болду. Бул экинчи фактор кетип атат. Экинчи фактор. Анан бул эки фактор болгондо мен айтат элем азыр көбүрөөк ошол жанагы жасалма тамактанбы деп ойлоп атам мен. Азыркы учурда кошумча тамак бербейт экен, эмчек менен эле азыктанат. Канчалык 6 айлык бала. Эми 6 айлык балага энеси 5 марттан 6 марттан көкүрөк сүтү менен багат дагы биринчи кошумча тамак бериш керек. Биринчи кошумча тамак не үчүн? Көкүрөк сүтүдөгү баларга жетип аткан калория жетишпей калат. Эми биринчи прикормдо ошого жетпей калганды орну басыш үчүн берет. Мен азыркы эжекеге айтат элем, балага манна кашам буламык берилбесин дагы овощной пюреден баштасын тамакты. Биринчи прикормду овощной пюреден баштап, жемиштерден пюре жасап берсин. Пюре. Анан аракетти көп кылып, мындай жакшынакай кыймыл аракет көп. Кыймыл аракетти көп кылып, жанагы сууга салат го, чөмүлтүргөн деген сөздөрүбүз бар, ыссы суу менен. Анан таза абада көбүрөөк жүрүш керек. 5 марттан 6 марттан көкүрөк сүтү, 1 марттан кошумча тамак овощной пюре. Жакшы кеңеш болду. Азыр болсо студиябызда медицина факультетинин студенттери отурат. Сиздерге суроо даярдап келген. Здравствуйте, я студент медицинского факультета. Я бы хотел задать вам вопрос. Вот какой совет бы вы могли бы дать лично мне, как подрастающее поколение, чтобы в будущем я не имел лишний вес? Все, спасибо. Первый надо обязательно, ты должен составить свой распорядок дня, да? РТБ туру, обязательно сделать утреннюю физкультуру, да, разминку. Потом должно быть обязательно завтрак. Завтрак-то обязательно мы утром включаем небольшие углеводы. Это у нас творог, кефир, да, каша. Но каша желательно должна быть овсяная, гречневая, да, более медленно всасывающие углеводы, да. Обязательно должен быть обед, ужин, и в каждом рационе должны быть перекусы там, фруктами. Да? Наша молодежь, она очень много употребляет фастфуды, это очень считаются легкие углеводы. Там есть не только углеводы, но и майонез бар, фастфудтарда, жиры вот эти, да, тестатым. Ушылар тез сеңіп, запастарыбыз толып кетет. Да? Анан силер кечке чейин за компьютером сидите, за планшетами отурасыздар да, ошондон кыймыл аздыгынан, анан кечинде сейилдөө болуш керек же. Эжем айтып кеткендей, вы должны отвлекаться, ходить на плавание сейчас летом, да, кататься на велосипеде, ошондо ошо топтолгон энергияңар иштетилип туруш керек, да. То, что вы съели, должно быть равняться истраченной энергии, да. А это вы едите, энергия сакталат, а сиздер иштетпесеңер, алар топтомойго кетет, да. Ошо. Жакшы, кийинки суроо мындай телекөрүүчүдөн келди. Саламатсыздарбы? Суу менен арыктаса болобу? Анан дагы бир суроону кошумчалап кетсем, саламатсыздар, мен бир жылда эле 15 килограмм вес коштум дейт. Салмак кошуп туруп, 15 килограмм салмак кошуп туруп, эмне кылсам болот, кандай аракеттерди көрүшүм керек дейт. Эми суу менен көп бейтаптар келет, ошо суу ичтим, суу менен мынча арыктадым дейт, но бул жерде бүт обследованияны өтүш керек да, жүрөк иштешин текшерип коюш керек, бөйрөк иштештерин, чтоб обменный процессор кандай даражада болуп атканын билишибиз керек да. А то ашыкча биз сууду жазып койсок, жүрөк оорулары болсо же бөйрөк шамалдап калган болсо, биздин бейтаптар шишип кетет. Шишиктен гипертония оорусуна чалдык калат да. Анан бизге дамыгып келишет да, дагы салмак коштум деп. Ошон үчүн бул метод бардыгына эми иште бербейт да, текшериш керек. А если ана бир жылда 15 кило кошуп атса, себебин табыш керек да. Себепсиз бир нерсе айтыш кыйын да. Анын үчүн бизге кайрылыш керек. Жакшы, кийинки суроону берсеңиз болот. Саламатсыздарбы? Менин суроом төмөнкүдөй болсун. Сиздер айтып кеттиңиздер, гормоналдык оорулардын айынан дагы ашыкча салмак кошуп алыш мүмкүн деп. Кайсыл гормоналдык оорулар ошол ашыкча салмакка алып келет? Биринчиден айтып кеткендер, это кант оорусу, сахарный диабет. Бизде сахарный диабет с ожирением деген бар. Экинчиден это букок безинин жакшы иштебеши, это называется гипотиреоз. Аны дагы түрлөрү болот, первичный, вторичный гипотиреоз. Анан бывает вот кыздарда поликистоз яичников, тоже вот обменные нарушения болот. Анан надпочечниктин бузулушу, вот кортизолдор көп чыкканда болезнь, синдром Митцинга Кушинга чыгат. Анан болезнь гипоталамо гипофизарная система, да? Это у подростков вот жаш балдар уже билине баштайт, да, гипогонадизм, сниженный тестостерон, наши дети начинают полнеть, и вот здесь надо обращать нашим мамам, да, көңүл буруш керек, да.
биздин апаларыбыз көңүл бурушпайт, кыздардын дагы баягы арайда келе турган бизде мындай этек кири деп коет, аны сурашпайт, и уже балдарды биз изилдесек, тукумдары кичинекей, гормону аз болуп чыгат да. Анан уже 18-19 жашта бул бейтаптарга жардам бериш кеч болот да. Ошо мезгилде, өспүрүмдүк мезгилде да, ашыкча салмак, ушундай кээ бир балдар тукумдары түшпөй калат, тукумдары өспөй калат, кыздардыкы этек киркебейт. Ошо мезгилде 12, 13, 14 жашта апалары көңүл буруш керек обязательно балдарына. Ожирениянын дагы бири балдарга сөз келип калды. Балдар семиз балдарга действительно ушу келип атканда ата эне уялабы, жынсый жактан мындай көрүп деле койбойт, көңүл деле бурбайт да. 13-14 жашка келгенде балдарда айтат, мен тукумум кичке дейт. Балдарды калтасында ичсе тукуму кичке болот экен. Аны гормон чыгыш системасыны, гормональный обследование дейбиз дагы, гормон текшериш керек. Ушул опасный момент, ушул 12, 13, 14 жаш подростковый периодда көңүл буруш керек. Семиз балдар, салмак ашыкча балдарды албетте текшериш керек. Эркек балдар болобу, кыз балдар болобу. Эркек балдарда көбүрөөк эркектик тестостеронуна лютеинизирующий гормон аз болуп калат экен. Эгер формасына карап туруп, кайсы форманы врач тандап алса, ошондо өзүнүн дарысы бар, беребиз. Муну качан берилет? 12 жаштан кийин берилет. 12 жашка чейин гормональный препараттар менен дарылабайбыз. Жакшы. Мындай суроо келиптир. Ушул суроого эле улай. Саламатсыздарбы, өткөн мезгилде дейт, организмде өзгөрүү болуп, көпчүлүк жаштар толуп кетет дейт. Ошол учурда кантип арыкташ керек? Арыктаганга аракет жасаш керекпи? Же болбосо кайсы бир убакыт өткөндөн кийин кайра арыктап калабы? Мисалы, переходный возраст же болбосо өткөн мезгил, Переходной возраст. Бул пубертатный период дейт. Пубертатный период дегенде как раз ошол маалда гормональный перестройка дейт. Гормондарды башаламан иштеп кетиши. Мисалы, ар бир адамда эркектик гормону бар, аялдык гормону бар. Эркек балдарда ошол 12, 13, 14 жашта аялдык гормону көбүрөөк иштеп калат дагы эркек гормонго караганда. Это пубертатный нарушение гормональной перестройки деп коебуз дагы. Ошого көңүл буруш керек. Буну обязательно адиске апарыш керек. Мындай балдар адиске барыш керек. Аны адис өзү билет. Эгер толуп кетсе, доктор деле айтты, мен деле айтам, биринчи орунда бизде тамак аш. Биринчи лечениясы тамак аш. Анда бизде нормада 50% углевод жешибиз керек, 30% жир жейиш, май жешибиз керек, 20% белок, аксыл жешибиз керек. Эгер мындай толук балдар бола турган болсо, углевод деген жанагы кантуу тамактарды, бул нан, макарон, жанагы камыр тамактар, ширин тамактарды 30%га чейин ылдыйга түшүрүшүбүз керек. Анан экинчиси физический активность дейт. Бул деген физкультура или болбосо кыймыл аракет. Ошол балдарда көбүнчө эки эле питание, тамак аш, экинчиси аракет. Жакшы. Кийинки суроо мындай. Бизде ошо биз семирүүдө көп проблема болот, но бизге май клеткалар дагы керек да. Май клеткаларды биз эки түргө бөлөбүз, жакшы май, анан жаман май. Жаман май бул тез баягы сиңип, тамырлардын ичинде баягыда пленка кылып коет да, ал бизге кооптуу болуп калышы мүмкүн. Кооптуу, но бизге жакшы майлар дагы иштетилет. Например, ооруп калган мезгилде, биздин температураны мындай кыш мезгилде нормальный мындай жылуу кармап турганга, анан биздин көп гормондордун оболочкасы майдан дагы келип чыгат. Ошондуктан жакшы майларды, особенно өсүмдүк майларды биз колдонушубуз керек. Берги жаныбарлардын майына караганда өсүмдүк май көбүрөөк болуш керек, 70%. А берки сливочный масло, сары май, каймактар где-то 30-20% болуш керек да. А биздин элдерде башкача, наоборот. Бизде ошо тоолордо бейтаптарыбыз алыскы жерде жашагандар көбүрөөк сары май жешет, каймак, чучук. Бул баягы тоңой турган майларга кирет да. Ошондуктан ал организмге өсүмдүк майларын көп колдонуш керек, жаныбардын майларын азыраак колдонгон дурус. Анан мына ушул биз организмде толуп кетип, анан ушул майлардын көбөйүп кеткенден улам толуп кетебиз да. Бул майлардын организмге кандайдыр пайдасы барбы, жокпу? Мисалы толуп кеткенде. Жок дегенде коргоочулук жактан. Нет, аны да нормасы болот да. Запаса, например, 5 килодан бизде 10 килога чейин болсун дейбиз да. Андан көбү ашыкча да. Биринчиден биз айтып атабыз, май ичти каптайт деп. Ич чоңойгондо адам баласы баскан сары көкүрөк кысылат да.
анан алда демигүү пайда болот. Биздин пациенттер биринчи этажга пышылдап дем ала албай чыгышат да. Экинчиден жүрөк бүт денебизде тамырлар май басат да. Май басканда нагрузка кылганда дагы алар кызарып, жүрөктөрү лакылдап кетет да. Давлениялары көтөрүлүп кетет. Потому что баягы майлар, жабышкак майлар ички тамырды тосуп, кан айланууга тоскулуу болот да. Мен дагы бир кошуп кетким келип атат. Доктор айтканга дагы бирөө. Желчекаменный болезнь дейт. Бул желчекаменный болезнь деген таш пайда болуш организмде. Организмде кайсы жерде таш болот? Өттө болот, бөйрөктө болот. Жанагы зат алмашуу процесси бузулганда май чөгүп калат дагы, топтолуп ошол ташты жаратып коет. Анан басым, сахарный диабет, кант диабети, гипертонический болезнь, желчекаменный болезнь деп атабыз. Булар бардыгы майдын көптүгүнүн бир жанагындай кесепетинен болуп аткан нерселер да. Сиздер ден соолук программасына ортоктош болуп жатасыздар. Маегибизге кайрылып келсек, телегөрүүчүлөрдөн аябагында көптөгөн суроолор келе баштады. Саламатсыздарбы? Мен 29 жаштамын. 9 жылдан бери 40 килограммдан үйдө боло албай жатам дейт. Эмне кылышым керек? Көп тамак жеймин. Ошого карабай 40 килограммда жүрөт экен да. Канча жашта? 29 жашта 2 баласы бар экен. Урматтуу көрөрмөн. Эгер сиз 29 болуп 40 килограмм болсоңуз, сизде бир какой-то биз эми адистер муну көрүш керек экен да. Биринчиден богок безиңизди текшертишиңиз керек. Экинчиден ашказан ичеги ооруңузду текшертишиңиз керек. Каныңыз азбы көппү? Төртүнчү глистная инвазия дейт. Ашказан ичегиде жана ичектичте мителерди текшериш керек. Биз сизге кеңешибиз адиске барып көрүнүңүз. Жакшы, кийинки суроо. Саламатсыздарбы? Мен кош бойлуу кезимде дейт 15-20 килограммга чейин салмак кошом дейт. Азыр төрөдүм дейт, эми арыктай албай атам. Кантип арыктасам болот деген суроо калыптыр да. Ошол эле учурда мисалы кош бойлуу кезинде толуп баратканында дейт, курсактагы балага дагы кандайдыр бир зыян келип калбайбы деген дагы суроо. Өзү кош бойлуулар кош бойлуу мезгилде бизде 10 кило кошулат да. 10 килограмм. 60 кило болсоңуз, например, кош бойлуу мезгилде 70 кило кошосуз. Если сиз андан ашык кошуп койсоңуз, может быть, сизде бөйрөк оорулардан шишип аткандырсыз. Эми сиз өзүңүз ашыкча кошуп, нормадан, анан өзүңүз баягы легкий углевод, жеңил углеводдордун, фастфудтарды, баягы пирожки, беляштарды, шириндиктерди көп жесеңиз, сиздин ичиңизде балаңызда дагы салмагы көп болушу мүмкүн. Если сиз аз кыймылдасаңыз, көп бизде вот депрессияга түшүп ойлонуп жүрсөңүз дагы, ошондон дагы балаңызда аз кыймылдагандан ашыкча салмак болуп калышы мүмкүн. Но төрөттөгөндөн кийин бизде обменный процесстер секин өз калпына келет. Если сиз эмизип аткан болсоңуз, 1 жашка, 2 жашка чейин сиз эмчектен чыгаргандан кийин гана арыкташыңыз мүмкүн. Потому что бул мезгилде пролактин гормону чыгат бизде. Ал дагы ошо апалары мындай салмак кошконго нема кылышым, сиз ошондо балага сүт болсун деп тамактанып атпайсызбы? Сиз эми диета кылып тамактанбасаңыз, сизде балаңызда мындай жакшы көлөмдө сүт болбой, балаңыз арыктап кетиши мүмкүн. Ошо пока балаңызды эмчектен чыгаргандан кийин анда биз сиз менен сүйлөшсөк болот да. Саламатсыздарбы? Тамакты аз эле жейм, бирок толуп кетемин, толукмун дейт. Эмне себептен деген суроо калтырыптыр да. Биринчиден эми биз кыймыл аракетке кыймылдаганыңыз кандай, аракеттериңиз кандай, физкультура менен машыгасызбы? Бизде азыр мына курстарыбыз бар, плавание курстары, баскетбол, волейбол, жашооңуз кандай? Менимче ошо ишиден, кыймыл аракетинен бул зависит. Анан ички органдардын иштөөсүнөн болот да. Кийинки суроо. Саламатсыздарбы? Боюм 1,50 дейт, салмагым 58-59. Мен ашыкча салмактуулукка кошуламбы деген суроо калтырыптыр да. Эми мен айтып кетпедимби, салмагыңызды кошумча дагы 5 кило болуш керек да. Бул ооруган мезгилиңизде бизге иштетилет да. Ошон үчүн сиздин ички ичиңизди көлөмүн өлчөшүбүз керек да. Ошондо если ичиңиз көлөмү 90га чейин болсо, ал норма болуп эсептелет. Курсактагы майларды кантип жок кылабыз деген суроо келиптир. Курсактагы майларды жок кылыш үчүн биринчиден туура тамактаныш керек да, правильно составить рацион питания. Экинчиден кыймыл аракет. Үчүнчүдөн сөзсүз тамактан кийин биздикилер диванга жатып, пультты алышып жатышып алат да. Ошондуктан
тамак жегенден кийин сөзсүз сейилдеш керек эшикке чыгып. Биз айтабыз, ходьба мелкими шажками где-то 40 минут биз жүрүшүбүз керек. 40 минут жөө жүрүшүбүз керек. Бизде жашообузда карап көрсөк кыймыл аракет өтө аз. Ошол себептен толуп кетебиз. Жогорудагы эле суроо мен чоңалайдан байланыштым эле, 40 килограмм болдум деп. Кайсыл жакка, кимге кайрыламын деген суроону калтырыптыр да. Ушул көйгөйдөн арылышым керек деп. Бизге кайрылсаңыз болот. Биздин дарек Домбыта Масалиева 55, клиника Маматалиева. Врач эндокринолог Камила Фируза деп кайрылсаңыз болот. Жакшы, мына ушул ашыкча салмактуулук же болбосо толуп бараткандыкты мисалы биздин каныбызда бар экен, мен атам дагы ушундай экен, апам дагы толо болгон, мен деле толо болом деп ушундай жүргөндөрдү көп көрүп калабыз да. Негизи ушул туурабы же болбосо арыктаганга аракет жасаш керекпи? Эгерде тукум уругуда семиз мындай салмагы чоң адамдар болсо, бул баары бир берилет, тукум аркылуу берилет. Бирок мен мына тукум уругумда мындай семиздик бар деген болбойт да, аракет кылыш керек да. Аракет кылган адамды канды ичидеги холестерин, майлары азарат дагы, мээни ичиде болуп аткан, мээни ичидеги кан тамырдын иштеши кислородду апарып берип, арыкташка жардам берет. Только аракет керек. Жеген тамак ашыны эмне жеп атат? Камыр тамак жеп атабы, гречка жеп атабы, перловка жеп атабы? Жеп аткан тамак ашыга деле байланыштуу болот. Анан биздин мусулман эндер кечинде кою тамакты жеп жатып алабыз. Действительно ошондой эле. Бул кою тамагды күндүзү жеш керек деги, кечинде жеңил тамак жеш керек. Аракет кылыш керек азганга. Жакшы. Мисалы сиздерге кайрылганда сиздер кантип дарылайсыздар? Туура тамактанууну айтасыздар, көп кыймылдоо болуу керек деп. Андан сырткары дары-дармекти дагы берип арыктаткан учурлар болобу? Балдар менен чоңдардын ортосунда дарылоо аябай чоң. Өзгөчөлүгү бар, Өзгөчөлүгү бар. Потому что өзгөчөлүгү эмнеден? Биринчи орунда биз постоянно айтар сөзүбүз ошол жей турган тамак ашты калориясын айтабыз. Баланын жашына карап туруп, врач калориясын айтып берет. Эмне тамакты жеш керек, эмнени жеш керек эмес. Экинчи орунда кыймыл аракет. Кыймыл аракет. Эгер 12-13 жаш болуп туруп бала сахар диабет экинчи тип болуп, жанагындай кошумча салмакка ээ боло турган болсо, анда бизде бир метформин деген дары бар, бизге рухсат этилген. Бул только 13-14 жаштан баштап ага чейин балдарга мындай препараттар берилбейт. Анан аноректик препараттар балдарга рухсаты жок. Мисалы үчүн чоңдордо иштетиле турган жанагы аноректик сибутрамин. Бул чоңдорго берилсе болот. Актриатит, эгер опухоль процесс болуп, башында опухоль болсо, актриатитти пасхеме берилет. Эгерде липтин берилсе чоңдорго, биздер бул нерселер балдарда берилбейт. Бул рухсат жок. Жакшы. Сөзсүз түрдө дары-дармекти ичкенде дагы дарыгердин кеңеши менен Көзөмөлүндө болуш керек. А чоңдордо кандай дарылайсыздар? Биз биринчиден бетапты көрүп, анан алып келген себебин табышыбыз керек да. Ошо себептен улам, анан биздин лечениябыз жыйынтыгы чыгат да. Анан себепсиз интернеттен окуп, ар кандай сууду ичип, же чөптөрдөн ичип, же өзүбүзчө баягы зеленый чай деген болот, аптекаларда алып ичсек, биз ошо кишечный функцияны нарушение кылып, дисбактериозго алып келип, дагы депрессияга больной түшүп калышы мүмкүн да. Жакшы, бизде мындай деген суроо калтырыптыр, жооп болуп кетти. Кофе менен чөп дарылар менен арыктасак болобу? Чындыгында интернет булактарын карай турган болсок, мисалы жашыл кофе деп, анан башка кофелерде сунушташат, арыктайсың ген, ушундай депчи. Ар кандай жарнамалар менен чыгып калат да, канчалык деңгээлде бул жардам берет, тескерисинче зыян келтирип коюшу да мүмкүн. Зыян келтирип. Эми мындай окуп көрсө, кофелердин көп составында это адреномиметики, да, есть, которые препараты возбуждают наоборот. Может, ошол препараттар менен обменный процесс күчөнүшү мүмкүн, но булардын нежелательный эффекттери болушу мүмкүн да. Бул препараттар недоказано болгон үчүн биз мындай дарыгер катары бир нерсе сунуштай албайбыз да. Бизде өзүбүздө злаковый препараттарыбыз бар, отруби деп коет, или кыргызча айтканда кебек деп коебуз да. Биз ошо пациенттерге, ашыкча салмактууларга ошо кебектерди сунуш кылабыз колдонгонго. Биздин бетаптар колдонот, и жыйынтыктар жакшы болот.
Жакшы, массаж менен арык таза болобу? Мисалы, укалоочу адистер мен сени арыктатам деп ошол өзүнүн процедурасына чакырышат да. Если биздин бетаптар депрессия оорусуна чалдыгып, баягы эч нерсе кылгысы келбегенде, массаж бул денени тонуска киргизет да. Ошо тонус, активность процесси, может быть, метаболический процесс жакшы болуп, кичине баягындай энергетика пайда болушу мүмкүн биздин бетаптарда. Ну, бардыгына эмес да бул. Соңку суроо, кант азыгын биз тамак ашаткандан чийип салышыбыз керекпи, жок колдонуп турушубуз керекпи? Айрым бир адистер айтышат, мисалы, балдардын мээсинин иштесүүсүнө жакшы деп. Кайсы тамак ашты? Кант деп атат, сахар. Кант биринчиден кыскача айтам, кант бул углевод, мээни кан тамырыга, мээни иштеп жүргөнчө өтө маанилүү деп эсептелет дагы. Балдарга кант эмес, жанагындай сүттүү тамактарга жанагы шакарлардан кошуп туруп, эртеменги тамагына бериш керек. Эртеменги тамакка. Ширин күрөч. Ашыкча бербеш керек. Ашыкча бериш керек эмес. Жакшы, ардактуу тилек көрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Мавлюда Абдуллаева, Ош областаралык балдардын клиникалык ооруканасынын эндокринологу жана ошондой эле Феруза Камилова, Мамадалиев атындагы медициналык борбордун дарыгер эндокринологу жана медицина факультетинин студенттери болду. Сиздерге рахмат айтабыз. Атайын келип, жалпы тилек көрүүчүлөргө жакшы бир кеңештерди айтып, программага катышып бергениңиздер үчүн ишиңиздерде ийгиликтер болсун. Ушун менен Илим жана билим телеканалынын Ден соолук программасы өз соңуна келип жетти. Аны мен Сейит Амираев алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.